долон менен өтмөкө каржады. Учурда жол ачык. Камчыбек Ташиев су кечпеген каралоолорго көңүл бурбай турганын айтты. Манас аэропорту ички каттамдардын билет баалары боюнча комментарий берди. Мелис Аспековтун суу кечпеген каралоолоруна көңүл бурбайбыз. Бул тууралуу УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев 7-чи каналдын башкы директору менен маектешип жатып билдирди. Ал өзү кандай кылмыш иши менен камакта жатат билесиңерби? Так ошол Райым сыяктуу ири бизнесмендерден Садыр Жапаровго алып барып берем деп алдамчылык кылып, бүт акчаларды өзүнө ыйгарып алып жүргөн. Ошол үчүн түрмөдө жатат. Толтура бизнесмендерден 50 000, 100 000 доллардан акча чогултган. Алардын баары арыз жазбай койду. Ушундай каралоолор чыкканда эл журт логика дегенди иштетиш керек. Биз мындай суу кечпеген каралоолорго көңүл бурбайбыз, деди Ташиев. Камакта күн кечирип жаткан Мелис Аспеков кечээ УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке арыз жазып, 2020 жылы шайлоо маалында Райымбек Матраимовтон 3 миллион доллар алып, Садыр Жапаровго алып барып бергенин жазып, ошол факт боюнча иш козгоону талап кылган эле. Чогулгандуу иштерге аралашып, камакта күн кечирип жаткан Мелис Аспеков кечээ УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке арыз жазып, 2020 жылы шайлоо маалында Райымбек Матраимовтон 3 миллион доллар алып, Садыр Жапаровко алып барып берген жазып, ошол факт боюнча иш козгоону талап кылды. Бул маселе боюнча Камчыбек Кыдыршаевичтен комментарий алды. Мелис Аспековтон айтканы канчалык негиздүү? Буга УКМК тараптан кандай реакция болот? Кыргызда бир сөз бар. Үйгөн аял кошокчу деген. Ал өзү кандай кылмыш иши менен камакта жатат билесиңерби? Так ошол Райым сыяктуу ири бизнесмендерден Садыр Жапаровко алып барып берем деп алдамчылык кылып, бүт акчаларды өзүнө ыйгарып алып жүргөн. Ошол үчүн түрмөдө жатат. Бир эле мисал: Кыргыз темир жолу ишканасынын мурдакы башчысы Дашков дегенден 250 000 доллар алып кеткен. Садыр Жапаровко шайлоого жардам беришибиз керек деп. Бирок анын бир тыйынына чейин өзү ыйгарып алган. Баары далилденген. Ушунун баары билинип калгандан кийин камалып отурат. Фото, видеолор бар. Бүгүнкү күнгө чейин кайтарып бере элек. Көгөрүп түрмөдө жатат. 250 000 долларды кайтарып берсин, анан түрмөдөн чыгышы мүмкүн. Бул мамлекеттин Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын акчасы. Мындан башка дагы толтура бизнесмендерден 50 000, 100 000 доллардан акча чогулткан. Алардын баары арыз жазбай коюшту. Баштан көздөн садага, ушул акча Мелис Аспековго эле буйурсунчу деп коюшту. Ушундай каралоолор чыкканда эл журт логика дегенди иштетиш керек. Райым Матраимов миллиондогон долларды киши куруп калгансып, Мелис аркылуу берет беле. Бергиси келсе Садыр Жапаровдун өзүнө же бир туугандар аркылуу берет эле да. Эгер чындап эле Райым 3 миллион доллар Мелиске бергени чын болсо, анда аны да өзүнө катып алган деп билсек болот. Бирок бул маселе боюнча Райымге суроо берилген. Райым: Мелисти тааныбайм, берген эмесмин, калп айтып жатат, деп жооп берген. Биз мындай суу кечпеген каралоолорго көңүл бурбайбыз. Нарын аба майданында капиталдык ремонт бүтүп, ачууга даярдалууда. Бул тууралуу Манас аэропорту кабарлайт. Жумушчу комиссия инфраструктуралык объектилерди, учуп-конуу тилкесин, жабдууларды жана коопсуздукту камсыздоо системаларын көрүп чыккан. Манас аэропортунун директору Манасбек Самединов аэропортту ачуу аймактын аба транспорттук түйүнүн жандандырып, туризмди, сооданы жана экономиканы өнүктүрүүдө маанилүү роль ойной турганын айткан. Аймактагы аба майдан жакында расмий ачылат. Манас эл аралык аба майданы Asman Airlines мамлекеттик авиакомпаниясынын билеттери эмнеге кымбат болуп жатканын түшүндүрдү. Буга чейин ички каттамдардын баасы 2100 сомдон 3300 сомго чейин болору айтылган. Бирок кыргызстандыктар социалдык тармак аркылуу билеттер 5000 чейин жетип жатканын жазууда. Бул боюнча аба майдан баалардын тарификация принциби бар экенин билдирди. Билет баасы сатып алынган орундардын санына жараша өзгөрүшү мүмкүн. Канчалык көп орун брондолсо, баалардын өзгөрүү ыктымалдыгы ошончолук жогору болот, деди аэропорттон. Бүгүн Бишкек Нарын Торук Артууна жолундагы долон ашуусуна жана Суусамыр Талас Тарас жолундагы өтмөк ашуусуна 2-3 сантиметр калыңдыкта кар жады. Уна жана байланыш министрлиги билдиргендей, жеринде жолчулар тарабынан тазалоо, инерттик материалдарды себүү иштери жүрүүдө. Ошондой эле Бишкек Ош жолундагы Төө ашууда жана Алабелде кыламык кар жаган. Каттам бар. Учурда өлкөнүн ашуулары менен жолдорунда уна кыймылы үчүн эч кандай кыйынчылыктар жок. Министрликке караштуу жол тейлөө ишканаларынын кызматкерлери өздөрүнө бөлүнгөн аймакта толук көзөмөлдөп жатканы айтылууда. Министрлик толуу аймактар жана ашуулар аркылуу жол тарта турган айдоочуларды унаа дөңгөлөктөрүн жайкыдан кышкыга алмаштырып алууга чакырат.
Бүгүн 2025 жылкы Азия Кубогунун тандабалуу оюндарын алкагында Кыргызстандын футбол боюнча жаштар курамасы Түркмөнстан менен беттешет. Оюн Бишкектеги Дөрөнөмүр Закаев атындагы стадиондо саат 20:00 башталат. Түркмөнстанга каршы оюндун алдында футбол көрөрмандары үчүн ырчылардын катышуусунда шоу программа тартууланат. Тандабалуу оюндарына жалпысынан 10 тайпага бөлүнгөн 45 курама команда катышууда. Азия биринчилигинин финалдык бөлүгүнө тайпанын жеңүүчүсү жана тайпада эң мыкты көрсөткүчтөр менен экинчи орунду ээлеген 5 курама жолдом алат.